чогуу Тажикстан өлкөсүнө барабыз. Алгачкы каттам Бишкек Худжанд Бишкек каттамы болуп жатат. 1-апрелден баштап жалпы жарандар үчүн каттамдар иштеп баштайт. Кеттик анда чогуу. Biz 1 saat 15 minut aralığında Tacikistan ülkesine girip geldik. Alpay Simi öküldörü жана блогерлер менен биргеликте келдик. Бул тарыхый учур анткени биринчи жолу Бишкек Худжанд каттамы жанданды. Жалпы жүргүнчүлөр үчүн бул 1-апрелден баштап каттап баштайт. Пожаловать. Ассаламу алейкум. Мир вашему дому. Биз Бишкек Худжанд каттамы менен Худжандга келип түштүк. Азыр турган жерибиз аэропорттун ичи. Абдан кооз жана алдыда 3 сааттык шаар кыдыруу. Андан соң кайра Бишкекке жол алабыз. Всем вам желаем процветания, благополучия и Да, Худжант очень красивый, приятный город. Я бывал здесь в Худжанте много раз, в 90-х годах. То, что сейчас я вижу, конечно, город стал совершенно другим. Аэропорт изменился. Даже когда мы подлетали на самолете, я видел, что город стал в 2 раза больше даже. Да? Поэтому это второй по значимости город для Таджикистана. И наш первый рейс Бишкек-Худжанд. Вообще это хороший шаг. Я всем сердцем поддерживаю все такие инициативы, потому что мы делаем шаг к дружбе, шаг к миру и взаимному благополучию. Поэтому поддерживаю. Манай сонун эле негизи Тажикстанда биринчи жолумун Худжанд шаарында. Негизи эле ушундай мааракеге, ушундай майрамга аябай эле убанып турам. Анткени дегенде баарыбыз эле ынтымакты, достукту каалап турабыз. Ошондуктан эки эл арасында дайыма ынтымак болсун, дайыма бирдей ушул өлкөлөрүбүз өнүгүп өсө берсин. Ошого эле жыргап мындай скромно жыргап атам да. Биз азыр Сагдийский областында Бахристон санаториясынын ичиндебиз. Биз жүргөн Гулистон шаары туристтик аймак болуп эсептелинет экен. Бул жерде туристтер өзгөчө жайкы мезгилде абдан көп келип, туристтик кооз жерлери көп экенин айтып өтүштү. Жана жолдо биз Бустон шаарынан өттүк, бир канча шаарлардан, райондордон. Азыр Бахри Тожикстон суу сактагычына келдик. Тереңдиги 55 метр деп айтты. Көрүп турганыңыздай ушундай кооздук. Биздин андан аркы сапарыбыз экинчи локация бул Арбоб маданият үйү, тарых үйү деп айтсак да болот. Бул жер ар бир тажик эли үчүн абдан маанилүү, тарыхый чоң зор орду бар экенин баса белгилеп айтып өтүштү. Азыр ичине кирип дал ушул имараттардын бизге тарыхы менен бөлүшөт. Анан экинчи кабат болсо музей деп айтышты. Алдыда чогуу көрөбүз.
Сегодня мы рады тому, что благодаря вот этой политике, последовательной политике, дружественной политике нашего президента, вот за многие годы он обращал внимание дружбе между нашими народами, Киргизстаном и Таджикистаном. И сегодня достигнута эта цель. И вот буквально на днях, значит, был государственный визит нашего уважаемого президента в Киргизстан. И также вместе с президентом Киргизстана, значит, были открыты дороги, посты. Вот. И буквально народ вот эти вот 3 дня ликует, потому что у нас вековая дружба. Мы всегда дружили, всегда любили друг друга, всегда вместе жили, руку об руку работали. Вот. Сегодня я думаю, что это все восстанавливается, и будем стремиться к тому, чтобы укрепить нашу дружбу. Еще, как и было раньше. Ну, как говорят, друзей и врагов мы находим сами, а сосед от Бога. Поэтому будем и мы, и вы относиться как к подарку от Бога. Да, спасибо. Гулавцов Савридинова. Я персональный пенсионер. Бывший депутат Верховного Совета Республики. Да. Ал эми бул болсо дал ушул мавзолейдин ичиндеги сүрөтчүнүн үйү деп айтылат экен. Азыр кирип сүрөттөрүн көрөбүз. Познакомьтесь один раз. Заходите. Здравствуйте. Художников, реставратор, Вау, вау, вау. Мы рады очень вам. Ар бир сүрөттө, ар бир буюмда ходжандыктардын жалпы тажик элинин тарыхы сакталууда. Это мавзолей Калай Худжан. На таджикском, на русском. Ну, крепость Худжанда. Основан 15 века. Ну, это после разрушения. Потом начали заново. Вот, начали стройку делать. Это основное здание вот, нашего Калай Худжанды. Апрель месяц до сегодняшний день уже почти весь мир, можно сказать, все уже пришли. Некоторые уже про нашу Худжанду уже, оказывается, знают историю. Даже они специально пришли, посмотрели Худжанду. Барлығыңыздарды қызматыңызда болып, ырданым сіздер үшін дағы бір жолы қош келіпсіздер.